Мен Анарбекова Венера, Жалабат областын, Жалабат шаарынан келдим. Илимий изилдөө медициналык социалдык институтунда табигый гуманитардык дисциплиналар кафедрасынын башчысы, тарых илимдеринин кандидатымын. Мен негизинен ушул билим берүү тармагынын, Кыргызстандагы билим берүү тармагынын болгондо дагы аялдардын оордун басымдуу болгондугун, анан кыргыз элинин салттык маданияты унутта калбастан мындан ары дагы биздин жаштарга үлгү катары мына ошолорго салттык маданиятты, кыргыздын тарыхын, анан этнографиясын мына ушул жаатында жакшы алгылыктуу иштердин болушун каалайт элем да негизи. Мен бул тренингтен негизинен ушул биздин республикадагы көйгөйлөр тууралуу, саясаттагы, илим тармагындагы, анан гендер саясатындагы, ушул аялдардын илим чөйрөсүндөгү социалдык тармактардагы оорду, алар канткенде өзүнүн коомдо ордун таба алат, мына ушул маселелерди чечүүнүн жолдору барбы деген сыяктуу ушундай бир жакшы позитивдүү ойлорду күтүп атам.